Жашоо сага лимон берсе, аны алып туруп лимонад жасап ич деп айтылат эмеспи? Биз бүгүн мүмкүнчүлүктөр чексиз деген темада сүйлөшөбүз. Бул ачыгын айтканда ток-шоусу. Саламатсыздарбы? Кош келипсиздер биздин студиябызга. Өзгөчө инсандарды бүгүн студиябызга чакырып отурабыз. Алардын бири курдаш деген өзгөчө бир дал ушундай студия деп айтсак болот, воркшоп деп айтып жүрөбүз. Дал ушундай нерсени уюштуруучулардын бири Таалай Күлөжө бүгүн биздин студиябыздын коногу. Саламатсызбы Таалай Күлөжө? Кош келипсиз. Сизди көрүп турганыбызга абдан кубанычтабыз. Эмче эч нерсеге карабастан сиздер ушундай айымдарга жардам берип келаткандыгыңыздар коом тарабынан жакшы кабыл алынып атса керек менимче. Иштейм мындай ден соолугунан ушул жабыркаган кийинки кездерде ушул Кыргызстанда абдан көбөйүп кеттик. Бирок эми ошого карабастан негизи жаратылышында аял киши ушунчалык эрктүү, күчтүү, үйүндө гана эне болуп тынбастан балдарына эне болуп таалим тарбия берип, жолдошуна сүйүктүү колуктоо ошону менен эле чектелип калбастан ушинтип бир жашоонун оор бир татаалдарынан дагы өзүбүздү өзүбүз мындай бир кандайдыр бир колдоого өзүбүздү алып, колубузга алып, аракет кылып, ушул коомчулукка бир пайда алып келип, тим калбастан ушул бизге ушундай бир жабыркаган, ооруган аялдарга дагы жардам берип, бир гана моралдык жактан колдоо эмес, психологиялык жактан дагы, финансо-экономикалык жагынан дагы, материалдык жактан дагы колдоо көрсөткөнгө аракет кылыш үчүн биз ушул оорудук деп эле тим калбастан үйдөн ушул бир уюмду өзүбүз уюштуруп алып, школа пациентов курдаш деп ушул коомго деген онко статус менен ооруган аялдарды бир эмеге группага топтоп чогултуп, бир кеңешке, бир кепке келишип, ушундай бир жакшы иш баштап аракет кылып, өзүбүзгө эле гана пайда алып келбестен, коомго дагы, коомчулукка дагы аздыр көптүр жардамыбызды көрсөтүп, пайдабызды алып келсек деген ой менен ушул группаны, ушул коомду, ушул фондуну уюштурдук эле биз. Мына акыркы учурда сиздердин эмгектериңиздерди көрдүк. Ыңгайлуу көтөрүп жүрүүгө бир чети жөнөкөй ушунчалык жакшы бир мындай баштыктарды тигип атыптырсыздар да. Анан социалдык тармакта дагы дал ушул баштыктарды тойго белек алганын ордуна дал ушундай баштыктарды ал мындай жагымдуу нерсени, пайдалуу нерсе менен айкалаштыр деген сыяктуу мындай чакырыктарды жасап атканыңыздарды уктук элек да. Жакшы эле өтүп атабы сиздер тиккен баштыктар? Ооба, эми негизги баштыктын бир аз тарыхынан да айтып өтүрсөм, бул азыркы заманда чыгып аткан азыркы пакеттер, полиэтилен пакеттер, полиэтилен пакеттер, салфан, ушулардын деген экологияга ушунчалык зыян таасирин алып келип атканын биз абдан ойлондук. Ойлондук дагы анан эми ушул пакет баштык темасына өзүбүзчө бир ушул аялдар чогулуп талкууга, бир кеңешке келип анан ушул баштык тигүү маселеси ойлонуп чыкты да бизден. Бир чети бул баштык материал экологиялык натуралдык материалдардан тигилет. Биринчиден табигый материалдардан тигилет. Экинчиден көтөргөнгө ыңгайлуу, жумшак, назик. Чоң апаларыбыз көтөргөн баштыктарды айтып. Негизи тарыхта ала келсек илгери чоң апаларыбыз көтөргөн да. Ошону биз кайра мындай алып жандандырып чыктык десек жаңылышпайбыз да. Азыркы учурда сиздерде канча айым эмгектенет? Эми негизи биздин коомубузда 115 аял бар. Баары ушул социалдык эмесин ала келсек онко статус менен ооруган, жабыркаган, ден соолугунан жабыркаган аял затыбыз да. Негизгиси баары рак маочной железы көпчүлүгү. Анан эми ошонун ичинде эми баары эле келип иштей албайт, баары эле өзүнүн пайдасын алып келе албайт. Себеби деген биздин пациенткаларыбыз Кыргызстандык баардык аймак тармактарынан жабдып алганбыз да. Бир эле Бишкек, Чүй областынан менен чектелип калбастан. Анан ошон үчүн эми негизи биздин эмеде фондубузга келип активный өзүн бир жакшы жагынан көрсөтө алып иштеген аялдардан бир 15 чакты аял барбыз. Ушул аялдар чогулуп алып ушул цехте 3 швейный машинкабыз бар, пятинитка верлок машинебиз бар, азыркы жаңы эме замандын талабына ылайык вышивальный машинкабыз бар. Мына ошолор менен биз бирибиз кессек,
бирибиз материал сатып келсек, бирибиз деген дизайнерство менен алектенсек, бирибиз деген ошону кройка кылып кесебиз, бирибиз болсо деген тигебиз, бирибиз болсо үтүктөйбүз. Мына ушун түрлү алектенип ушул пакет баштыктарды көптүк массалык эмеде иштеп чыгып, анан сатууга аракет кылабыз. Эми ал баштык саткандан түшкөн акча каражаттын дары дармек аласыздар. Абдан муктаж болуп, социалдык бир үй бүлөсүнө кыйналып турган аялдарды арабыздан тандап, анан ушул аялдарга кымбат баалуу турган химиотерапиясын кезек-кезеги менен алып бергенге аракет кылабыз. Сиздердин баягы курамыңыздарга кызыгып кошулсам деген айымдар көп эле болсо керек менимче. Ооба, эми социалдык тармактарга, ушул эле ала келсек онкологияга ар төртүнчү күн сайын барып турабыз. Өзүбүз жөнүндө айтып кеңири тааныштырып кетип турабыз. Ушул жерде жаткан жаңыдан операция болуп келип, стресске кабылып, депрессияга кабылып, капаланып турган, ооруп турган аялдар менен майып курабыз. Мына ошентип эле биздин деген эмгегибиз, биздин алып барган ишибиз ушул ооруган пациенткалардын арасында тарап, анан эми арабыз толукталып эле келатат. Аттыңа эми ушу арабыз толукталбай, айыгып, ден соолугу чыңдалып, аз эле болсокпу дегенбиз, анан эми бирок ага карабастан азыркы ушул рак оорусу деген кийинки күндөрү ушунчалык жашарып, пациенткаларыбыз көбөйүп баратат, эми арабыз аттыңай ушинтип кээде кошулуп калат. Тескерисинче, мисалы үчүн дарыланып, баягы жакшы метастаза болбой, оорусу өрчүбөй, мындай жакшы болуп кеткен учурлар болду беле? Бар, бар, жакшы суроо бердиңиз, бар, андай да арабызда бар. Баягы убагында ушул эми айымдар келип, убагы менен мезгили менен медициналык осмотрду өтүшүп, ушул ооруну эң негизги жаңы башталып кеткен стадиясында текшерилип кабылып калган айымдарыбыз ушул больницага келип көрүнүп калып, эртерээк медициналык жардамды убагы менен, маалы менен, ирети менен алып, бул химиотерапиялар, дарылар, ушулардын баарын алгандар айымдарыбыз эми албетте биздин да жардамыбыз менен. Ооба. Биздин ушул психологиялык, моралдык жардамыбыз менен, кеп кеңешибиз менен, алып барган иштерибиз менен көп эле арабызда айымдар жакшынакай айыгып, жакшы кабар менен, жакшы маанай менен үй бүлөсүнө кайтып кеткен аялдарыбыз да көп жолу. Алар менен катташып, сиздерге келип турат да, рахматын айтып. Сөзсүз кетмек тургайык, кетип калбай эле канча келишип, үй бүлөсү менен келишип, ушундай бир эмелерин, жакшы маанайларын тартуулашып, рахматын айтышып, ыраазы болуп кеткен арабызда деле көп жок эмес. Мынакей, баягы эч бир адам кепилдикке алынган эмес да, оору сыркоодон. Баягы ар бир адам билбейт эртең эмне болорун же бүгүн эмне болорун дегендей. Бирок ошого карабастан баягы тагдыр башка салган нерсени мындай татыктуу көрө билүү дагы бул өзгөчө мындай жоопкерчилик болсо керек деп ойлойм да. Көп эле адам бул нерсени колго алып кете албайт да. Кээ бир адамдарды баягы көрүп жүрөбүз, ушунчалык чөгүп кетет кээ бир адамдар. А бирок сиздер ошондой айымдарды бир баягы топко топтоп, сиздер өзүңүздөр үлгү болуп берип атасыздар да. Сиздердин баштыктарыңыздарды алам дегендер, жарандарыбыз көппү? Ооба, эми эл деген эл экен да. Бул элдин арасында эми ар кайсы нерсени айтып, кээде бир ушул азыркы мамлекетке болуп аткан көз караштарды ойлоп кетсең жүрөгүң капа болуп кетет. Бирок ошого каршы карабастан эми арабызда кыргыз элинин арасында жакшынакай эр азаматтар, жакшынакай бизнес айымдар, жакшынакай уюмдар көп абдан. Ушулар бизге кайрылып келишип, эми бул ушул биз тиккен баштыктарды бирдей экини эле алып кетпестен көп баягы жүздөп, эки жүздөп дүң дүң баа дүң сол эмесинде заказ кылышып, дүң баа менен алып кетпей, бир чекене баада көп эме кылып баасын түшүрбөй көтөрүп кайра алып кетип, бизге жардам көрсөтүп, андан тышкары жөн эле спонсору келип дагы болушуп акча таштап кетишип, бизге материалдык эле финансылык жардамдарын көрсөткөн адамдарыбыз, айымдарыбыз, эркектер аябай көп бизде. Жок эмес, бар. Көп эле адамдар келип жардам берип кетишет.
кимдир бирөөдөн мындай таптакыр жардам сураган келбейт да, колдон келсечи. А бирок кээ бир учурда жана андай мындай ооруп калган учурда сөз түрдө баягы ден соолугуңа кам көрүш үчүн мындай акча тыйынга муктаж болуп каласың да, жагдай мажбурлап калган учурлар болот да. Бирок ошолго карабастан баягы кээ бир инсандар ак колдуулугун көрсөтүп ушундай сиздерге жардам берем деген биздин замандаштарыбыз дагы бар болсо керек деп ойлойм да. Азыр биздин эфирде көрүп атса дагы албетте дал ушундай курдаш деген өзгөчө мындай айымдардан турган топ бар экендигин мен дагы бир ирет биздин көрөрмандарыбызга айтып өтсөм, менимче ашыкча болуш керек. Талайкүлже, сиздердеги сиздердин курамдагы айымдардын баарына ден соолук каалайбыз. Албетте азаматсыздар деп айткым келет, эч нерсеге карабастан баягы колду жайып олтуруп мүңгүрөп калбастан дал ошол нерсе менен, тагдыр менен талашып, убакыт менен талашып мындай жакшы нерселерге башка адамдарга шык берип аткандыгыңыздар үчүн сиздерге чоң рахмат. Сакайып кетсин дейли. Келиңиздер, кол чаап койгулачы. Рахмат. Азыр болсо биздин мынакей биз бүгүн мүмкүнчүлүктөр чексиз деген темада сүйлөшүп атпайбызбы? Бул теманы бекеринен алган жокпуз. Деги эле ушул жарандарыбыздын арасынан, биздин замандаштарыбыздын арасынан мындай өзгөчө көңүл бөлүүгө муктаж болгон адамдар бар да. Алар мындай башка инсандарга, мисалы үчүн алты саны аман инсандарга дагы өзгөчө мындай дем шык берет десем жаңылышпасмын да. Алардын бири ушул биздин дагы бир супсулу болгон кызыбыз келип отурат. Саламат, кош келипсиз, саламат. Сизди көрүп турганыбызга дагы абдан кубанычтабыз. Саламат Бажыра ага, сизге окшогон сонун гүлдөр турат. Гүлгүн кызыл түздөгү, андан калса ак түстөгү, мунун баары сиздин колуңуздан жаралган. Өзүм жасайм үйдөн. Абдан жакшы экен. Кандайча ушул гүлдөрдү жасап калдыңыз, ошонун тарыхын айтып бериңизчи. Гүлдөргө жасап калган тарыхы негизи азыркы учурда жумушсуздуктун немесинен келип чыкты. Мындай өзүм үйдө отуруп болсо деле, мындай сыртка чыкпай болсо деле, үйдө отуруп өзүм жашаганыма, тиричилигиме акча тапкым келди башында. Ошондой эле буга чейин бизнес окутуу жеринен мектептен окуп чыккам. Ошол жактан алган билимим негизинде проект жаздым. Проектке инвестор таап, анан ошондон эле башталып кетти. Нолдон башталды да бардыгы. Дал ушул гүл жасоо менен алек болгонуңузга канча убакыт болуп калды? 1 жыл болуп калды. 1 жылдан бери дал ушул гүл жасап эмгектенип келесиз. Февралдын 11-инен баштагам буюрса. Былтыр февралдын 11-инен баштагансыз. Мындай сизге жеке суроо берсем кечирип коюңуз, бирок биздин көрөрмандарыбыз үчүн деги эле адамдардын тагдыры дайым кызык болуп келет да. Кандай себептерден улам ушундай болуп калды? Мен төрөлгөндө эле ушундай төрөлгөм негизи. Бир оң бутум жакшы өрчөй калган. 9-классты бүткөнгө чейин балдыкка таянып эле мектепти аяктагам. 9-классты бүткөндө бир аз тагдырдын сыноосу башыма түшүп, апам качып болуп кетти. Ошол учурда апам Москвада иштеп жүрчү. Апам ал жактан топтогон акчасы менен, апам качып болгондон кийин Бишкек шаарына келип, азыркы учурда жасалма буттар бар. Ошондой жасалма бутту кийүү үчүн атайын операция жасатып, кесерине туура келди. Азыркы учурда протез менен басам. Протез менен басасыз? Бирок эч нерсеге карабастан дал ушундай нерселер менен алек болуп келем дедиңиз. Ага чейин эмне менен алек болдуңуз? Мисалы үчүн бир эле жыл болуптур гүл жасадыңыз. Негизи өзүм кичинекей менен эле баштагам. 9 жашымда тайнем магазин ачып берген айылыбыздан. 9 жашыман баштап эле магазинде отурдум, 10-класс бүткөнгө чейин отурдум окшойт ошол жерде. Андан кийин жакшы соодагер турбайсызбы анда? Ага чейин магазинде отурдум. Бишкекке келгенден кийин көбүрөөк мындай неме мүмкүнчүлүктөр ачылып калганда швеяга барып иштеп көрдүм, кийим сатып иштеп көрдүм базарда, анан кийин барып косметика сатып иштеп көрдүм. Бардык нерсе менен иштеп көрүп, анан акырында түшүндүм да, адам өзүнүн жүрөгүнө жаккан нерсесин тандап, ошол менен иш жүргүзбөсө ага чейинкилер акырын акырын мындай азастан жашоонун убактысын ала берет экен да. Өзүңө керектүү нерсени алганда ал нерсени бекитип койсоң деле барып кылгың келе берет да. Сиз айтпадыңызбы жана тигүү цехинде иштедим, сатуучу болуп иштеп көрдүм деп. Ошол жумуштардан кайсынысы сизге оорчулук жаратты, кандай жагдайлары жеңилдик алып келди, мындай айырмалап айтып бере аласызбы сиз үчүн? Ооба, азыркы учурда гүл жасоо мен үчүн эң оңой болуп эсептелет. Каалаган убактымда өзүмө мисалы
кандай десем, демалыш бере алам. Өзіңіз шефсіз, өзіңізді өзіңіз білесіз. Бірақ көбінше мындай учурлар болуп калат. Үйдө азыркы учурда абдан гүлдөрдүн түрлөрү көп. Немелерди, ысымдарды да жазабыз. Аттары менен апа, ата деп да гүлдөрүбүз бар. Мындай аябай түрлөрү менен коюп койсоң дагы адамдын көңүлү найзык болот да клиенттердин көңүлүнчү. Мисалы, бул розовый гүл, розовый коробкада турса, ал адам ак менен калып калса, айлаң жокто, отуруп кайра коробкага жасап чыгасың да. Анан бирок азыркы учурда мындай бир жылдан бери иштеп атканыма байланыштуу мындай менде кыймыл аз, өтө аз, үйдөн чыкпайм деле. Бир күндө бир жолу чыгып коюшум мүмкүн мындай бир аз магазинге. Мурда берки жумуштарымдын немеси бирөөдөн көз каранды болчумун. Ошол мен иштеп аткан жерде кандай ошол сиз айтмакчы шефтин настроениясын зависит этип болчу көбүнчө. Анан бирок көчөдөн басып барып келген мен үчүн аябай кыйынчылык жаратчу. Швея болуп иштегенде кечке отургандан мындай бир аз ооруп калгам. Анан кийин косметика сатып иштегенде бизде косметика сатып иштеген кыздар болсо түшүнөт. Базарды кыдырып чыгасың да башынан акырына чейин. Ошондентип 3 жыл спортсменка болдум. Анан басып жүрүп акырындап кийип жүргөн протезим сындырып алгандан кийин анан үйдөн отуруп жумуш кылганга туура келди да. Үйдө эле отуруп өзүмдүн ишим баштайын деп бел байлап кантип алайсызбы? Деги эле мындай жалпылап алып карагандачы мындай коомчулук тарабынан сиздердей болгон инсандарга кандай көз карашта, деги эле кандай жеңилдиктерди сизге түзүп берет, кандай нерселерди каалайт элеңиз? Эмне болушун каалайт элеңиз да мисалы? Жеңилдиктерди кандай билбейм, бирок негизи жеңилдикти бир адамга экинчи адам келип түзүп бербейт да. Адам өзүнө өзү эле мындай жол ачпаса, мен билбейм, бирөө келип сени издеп келип табып кел, мен сени жол ачып берейин деп ачпайт да. Ну, в смысле мүмкүнчүлүк берейин деп келип мүмкүнчүлүк бербейт. Адам өзү изденип баштаганда мындай кененирээк эшиктер ачылат да. Мен бүгүн силерге келеатканымда себеби ошол. Негизи менин да аябай көп курбу кыздарым бар. Көбүнчө жашоого наал кыйып беришет да мындай. Ушинтип жаралгандан көрө ушинтип төрөлүп баратканда эле мынтип эмне болуп калсам болмок депчи, чарчап калсам болмок, анан кийин уктап калсам болмок деп ушундай эле сөздөрдү сүйлөшө берет да. Мен менен тең эле кыздар. Анан эч кандай жашоого умтулуу мындай бир нерсени кылуу жок да. Кээ бир мындай жакын курбу кыздарым бар, алардын такыр мындай мүмкүнчүлүгү келишпейт, басканга дагы, кол кыймылдаганга дагы. Андайлар деле мындай шүгүр кылат да, анча мынча курбу кыздарыма карагандачы. Ошолорго салыштырып өзүмө мындай карап көрсөм, укпаган да дос кыздарым бар, сүйлөй албаган да дос кыздарым бар. Алардын баарына карап туруп эле кудайыма шүгүр деп туруп эле мындай жумуш кылып жасай берем да. Мындай сырттан алып караганда бизге мүмкүнчүлүктү көбүнчө окууга түзүп берсе жакшы болмок. Себеби деген көбүнчө мүмкүнчүлүгү чектелген кыздар үйдөн чыкпайт, эл менен аралашпайт, ошон үчүн дагы ушундай аябай мындай төмөн акыбалга түшүп калат да. Чүнчүп кетишет. Ооба, чүнчүп калышат. Билим болсо, окуу болсо бир аз ошол менен бирге окуп аткан жанындагы кандай десем айлана тегеректе окружение менен дагы бир аз тил табышып окутуп деп атпайсызбы? Кандай жаатында окууларды өстүрүп берсе болот мисалы үчүн? Мисалы ар кандай. Менин курбу кыздарым маникюрга барып окушат. Андан сырткары визажистке окушту ушул жылдын башында. Дизайнерскийге окушуп атат. Ушундай эле да, бирок көбүнчө мүмкүнчүлүгү чектелген кыздардын кандай десем финансовый жактан жакшы мүмкүнчүлүгү келбейт да. Бир жерге барып акчасын төлөп окуганга. Анан атайын мындай кандай айтсам атайын ушундай бекер ошондой окууларды уюштуруп берсе сиздерге жакшы болмок э? Өзүңүздөрдүн жаныңарды багып бирөөдөн жардам сурап өз арабаңарды өзүңөр согуп кеткенге жакшы болмок. Ошондойго аябай жакшы. Анан мен ойлойм да мындай өзүм оюм боюнчачы көбүнчө мындай кандай десем мен негизи өзүм окуган жеримде мен үйрөнгөн нерсем өзүмдүн брендимди жаратышым керек экенин үйрөндүм да. Ал жактан түшүндүм то что мен жасап аткан нерсе жөн эле бирөө жасап коюп аны алып келип мен көрсөтүп берип анан кандай десем кардарга жеткирүү эмес мен өзүмүн жасаган нерсемди тартуулоо болду да окуудан алган билимим негизинде. Мен маникюрга деле окуп көрдүм, мурда визажистке деле окугам. Бирок ал жактан деген кандай айтсам мындай өзүңдүн брендиңди чыгара албайсың да. Анан эгер мүмкүнчүлүк болсо
ошол бизнес жаатында ушундай кол өнөрчүлүк болбосо да, мындай башка жааттардан мындай кененирээк маалымат болсо, ошол жашоонуга мен. Ушол сиздерге пайда алып келгенде билмек деп ойлой турбайсызбы? Мисалы ушул сиз айтып атпайсыз, курбуларыңыз мындай өзгөчө адамдар тууралуу айтып атасыз да, азырчы камкордукка алынган инсандар тууралуу. Дал ушундай инсандарды бардык жерге барса эле кел келе кой, сен жумушка алалы деп кабыл алышабы? Жок. Коомчулук. Жок. Эмнеге? Эмнеге деп ойлойсуз ошо? Эмнеге кантип кабыл албайт? Мен деле өзүм протез менен басып жүргөндө өзүм жумушумду өзүм кылчумун. Швеяда иштегенде чындыгында мен швеям жок болчумун, шефтин жанында барып иштедим. Андан кийин бирок косметика сатып, кийим сатып иштеп калганда мен өзүм акча менен барып, өзүм акча менен башташымын баарын. Кадимкидей эле. Себеби мындай жөнөкөй эле мындай басканда байкалып турат да, протез менен басканда делечи. Ооба. Басып барсаң сага эч ким кел дебейт, кет дебейт. Жөн эле мен сага чалып коем деп айтат. Же болбосо биз менен байланышып коебуз деп айтат. Ошол сөздөн эле түшүнсө болот. Эми бардык жерде өзүнүн жумушчуларынын стандарты болот. Ал стандартка туура келбесең айла жок да. Өзүңө өзүң стандарт түшүшүң туура келет. Демек сиз дал ушул бизнести колго алып, анан ушу менен азыркы учурда акча таап, пайда таап аткан турбайсызбы? Курбуларыңыз дагы кызыгып атабы, мага да үйрөт, бизнестин сырын ач деген инсандар барбы? Ооба, бар. Негизи мен башында проект жазган учурда социальный проект кылып жазгам. Ал учурда ошол жаңы эле айтып аткан курбуларымдын баарына чалып чакырып чыккам. Кыш болуп аткандыгына байланыштуу, суук болуп аткандыгына байланыштуу же желаниясына байланыштуу келишкен эмес. Бирок бир жыл өттү, мынакей толук эмес, бирок бир жылга жакындап калды. Жыйынтыктарды көрүп, мындай элдердин кабыл алуусун көрүп, эми кызыгып келип атышат. Бир күндөн эки күндөн келип сизге колго алыш кылып, кандайдыр бир пайданы экөөбүз тең көрөлү деген сыяктуу сунуштарды айтып атса керек. Күнүнө канча гүл сатасыз? Күнүнө сатылбайт. Кээ бир мен жумасына эсептейм негизи. Кээ бир жумаларда эки гүл сатылып калса аябай сүйүнөм. Кээ бир күндөрү бир күндө эле ушундай бактылуу күндөр болот. Бир күндө эле беш алты коробканы бир эле адам заказ кылып калган учурлар болот. Аябай сүйүнүп кечке чейин энергия жетиштирип абдан кубанасыз. Эгер сыр болбосо айтып бере аласызбы? Канча сомдон ушул бир коробканы? Мол гүлдөр негизи бул гүлдөрдү мындай кадимки эле жанагы жерден өскөн эле гүлдөр болот го, лепесток менен элечи. Ошондой кылып туруп жасаганбыз да. Анан бул жерде канча даанасы бар? Бул жерде 68 даана бар. 68 даана бар? Жок, 69. 69. Таксын алчы. Анан бул 1800 сом турат. Бул жакта бир аз азыраак. Негизи мындай өзүнчө сатканда бир метрлик мындай кармагычы менен сатабыз. Ооба. Кол кармагычы менен. Ал учурда 50 сомдон эсептелет да бул гүлдөр. Коробкага түшкөн учурда 30 сом менен эсептелип калат. Себеби өзүн клей менен көбүрөөк иштегенибиз үчүн суммасы бир аз көбүрөөк чыгып калат да. Булар 1200 сомдон. 1200 анан беркиниси 1800 сом деп турбайбы? Негизи эле мисалы үчүн кызыккан кардарлар болсо каяктан тапса болот сизди? Кызыккан кардарлар көбүнчө азыр инстаграмда барсызбы, социалдык тармактарда? Көбүнчө клиенттерди инстаграмдан эле табам. Анан мындай бир келип менден алган клиенттерим көбүнчө экинчи клиенттерди алып келишет, экинчилер үчүнчүнү ушинтип эле мындай тиги эжеден сурадым, анан бул эжеден сурадым деп ушинтип эле келишет да. Анан бирок основной реклама берүүчү жерим инстаграм. Пайдалуу нерсени мындай жагымдуу нерсе менен айкалыштырып аткан турбайсызбы азыр? Келиңиздер, саламатка дагы ийгилик каалап бир кол чаап коелучу. Азамат саламат, эч нерсеге карабастан сиз дагы ушундай мүнөзүңүз дагы жайдары экен, жакшынакай бажырайган гүлдөрдү сатат экенсиздер, кардарларыңыз көбөйүп бизнесиңиз өрчөй берсин демекчибиз. Аз дагы бир коногубуз бар бизде, дал ушундай өзгөчө инсан деп айтсам жаңылышпасмын, өзгөчө кесип менен дагы алектенет, айти азистиги. Менимче азыркы учурдагы деги эле Кыргызстанда эмес, дүйнө жүзүндөгү мындай чоң суроо талапка жооп берген ээ болгон кесиптердин бири деп айтсам жаңылышпасмын да, Мирбек байкебиз биздин катарыбызда. Кош келипсиз Мирбек байке. Рахмат, рахмат. Сиз канча убакыттан бери дал ушундай айти азистиги менен алектип болуп келесиз? Так, биринчиден уруксат берсеңер, мен ырасчылыгымды билгизейин дегем телеканал передачасына. Анан мен менен келген коноктарыбызга, Талай Кулежекебизге саламат бий кечке, чоң рахмат силерге. Бу башынан бери мен негизи ошо жагын окуусун бүткөм, инженер болчумун компьютер жагын. Анан 12 жылдай мугалим болуп иштедим ак өргөдө, Бүчүр окуу борбору
аяктан компьютердан биз сабак берчүбүз. Анан кийин 12 жыл иштегенден кийин балдарга сабак берип. Кийинчерээк баягы өзүмдүн жумушумду ачканга көңүлдөнө баштадым. Анан кийин IT-компания боюнча баягы ремонт биринчиден ачып, ал где-то 2-3 жылдай иштедик дагы, анан кийин тажрыйбасын көбөйө баштады да. Ошондон кийин биз кичине команда чогулгандан кийин биздики бөлөкчө сферага кетет, разработка боюнча. Мобильное приложение, веб-сайттарды жасайбыз. И ошо менен азыр 6 айдай болуп калды го, биз азыр баштап атканыбызга. Мирбек Беке, келиңиз, сиздин өзүңүздүн жеке биографияңызга кайрылбайлыбы, кайсыл жердин кулуну болосуз? Мен Көлдөн, Каракол, Аксуу, Бозучук деген айылынан болом. Анан кийин Карабалтада окууну бүткөм школасын. Атайын. Канча бир туугансыз, Мирбек Беке? 5 бир тууганмын. Сиз эле үй бүлөдө ушундайсызбы? Мен эле күчсүмүн үйдүн. Үйдүн эң күчсүз. Күчсүз. Сиз мындай баягы тубаса демек да? Жок, меники төрөлгөндөн эмес, меники 12 жаштарман балдак менен басканыма 15 жашман баштадым. Эмнеден улам дал ушундай балдак менен басып калдыңыз? Врачтардын айтышы боюнча бул детский травма деп айтылган. Анан кийин ал оору деген оорчуп, багында туура эмес дарылоо болду же диагнозду жакшы тапкан эмеспи, ошо менен оорчуп-оорчуп отуруп, бул ооруну метал койшту, дарылалбай койшту. Анан кийин 2 жолу, 3 жолу операция болдум. Анан доктурдан башым чыккан жок башында. 8 жашман баштап докторго жата баштадым да. Андан кийин убакыт деген өткөн сайын үйдөгүлөр, мамамдар санаа тарта баштады. Ден соолук менен, бирок билим жагынан калып калабы деп. Анан кийинчерээк өзүмө күч алып калдым. Ден соолугум жакшы болуп калды, бирок баягы балдак менен басып калды. Колдонгонум балдак болуп калды. Анан баягы биринчи эме экен да. Моральдык котку адамды көнүш керек да. Анан өзүмө макул болдум жашоодо, бул значит буйрук экен мага. Анан демек мен эми окушум керек экен. Карабалтадан барып 11-де Карабалтадан бүттүм. Анан кийин окууну бүткөндөн кийин шаарга келип, шаардан жогорку окуу жагына тапшырдым. Сиз демек табиятыңызда математиксиз, так илимдерге жакынсыз, туурабы? Негизи ушундай. Билем, ошентсе болот го. Келе кол чаап коелучу. Мирбек Бакеевичке да өзгөчө кол чаабылар болсун. Рахмат. Өзүңүз азыркы учурда өзүңүздүн ишиңизди ачып, мынакей мобилдик приложение, тиркемелерди ачып, мындай өзүңүздүн ишиңизди кылып атасыз. Мен билем, IT адистигинде кызмат кылган инсандар мындай аз эмес каражат табат да. Ооба. Зарплатаңыз меникинен көп болуш керек менимче да. Ошого баратабыз. Анткени аз бир жаңы эле ачылдык да. Анткени проекттер да келе башташты. Бирок эми проекттер как коммерческий, жарымы бизде коммерческий болсо, жарымы социальный болуп атат. Жакын арада биз бир проектти бүтүрдүк, тапшырып атабыз. Ал приложение аталат. Приложение болсо адамдарга мүмкүнчүлүгү чектелген адамдарга үнү менен анан баягы сүйлөбөгөн адамдарга сурда перевод. Сиз өзүңүз эле жеке өзүңүзгө гана пайда таппасан, мындай сиздей болгон инсандарга дагы мындай өзгөчө камкордук кылып, дал ошол инсандарды өзүңүз менен чогуу ала жүргөн турбайсызбы? Бизде команда бар, балдарыбыз бар. Канча инсан бар команда? Азыркы учурларда командада 5 бала бар. 5 бала бар. Да. Бирок ал балдарыбыз дени таза специалист балдар да, программист балдар. Андан кийин биз келечекте биз оюбуз бар, баягы компьютер жагын үйрөнөм деген именно мүмкүнчүлүгү чектелген балдардан ошолорду биринчи окутуп, анан кийин колдон келсе баягы оюбуз боюнча аларга орун, рабочий место. Орун капсыздап бересиз. Да, орун капсыздап. Менчи IT адистигине мындай муктаж болгон компаниялар абдан көп болсо керек деп ойлойм да. Мындай барбы сиздерге келип дал ушундай өзүлөрүнүн сунуштарын киргизип, биздин компанияда кайсыл бир программаны иштеп бер, же болбосо дал ушундай мындай жардам сурап кайрылгандар болобу? Болот. Андай сунуштар көп сунуштар болуп атат, но көбүнүсү бизге чаг эмес болуп калгандыктан биз
өзіңіздердің ішімен әлек боласыз. А чет өлкөгө чакырган учурлар болобу сиздерде? Айтты адистеген мен ұққаным бойынша, да, чет өлкөді айвай Қырғызстанға салыштырмалуы бейік, да, айлық маянан бершетті айтатты? Андай учурға чейін біз азы барлық біз, әткен жақынды әлі болды да, жаңы-жаңы әлі баштап атауыз. Аны келечекте ошондойго чейін барауыз деп үміттен отауыз. Мирбек байке, бүлөңүз бар да өзүңүз, не? Жок, үйлөнөлүкмүн. Үйлөнөлөксүз. А сиздерге дал ушундай сиздердей болгон өзгөчө камкордукка муктаж болгон инсандар кайрылган учурлар болобу жардам бер Мирбек деп. Үйрөт бизге дагы деген сыяктуу. Ооба, ооба. Барбы андайлар көп учурлар болот. Анткени мен ошол эле тараптар көбүнчөсү биздин ошол эле тараптардан тааныштар көп болот да. Анан баягы көрүшүп, угушат эмне анан кеңешин сурайт, билим кайрылышат, кандай кылыш керек экен депчи. Ошол учурларда мен жардам бергенге аракет кылам. Рахмат сизге, Мирбек мырза. Өзгөчө кол чабуулар болсун. Биздин катарыбызда мынакей Курманбек мырзанын атайын чакырып отурабыз. Кош келипсиз, Курманбек биздин студиябызга. Сиз дагы өзүңүз дал ушундай мындай инсандарга жардам кылып, кандайдыр бир кеп кеңешиңизди берип, материалдык, моралдык жардамыңызды аябай келгендердин катарындасыздар. Мен биринчиден ошо азыр айтып кетпөдүбү, сиздерге, сизге өзгөчө ушул теманы баягы бизде азыркы массалык маалымат жактан азыраак алып чыгат да, ушундай баягы мүмкүнчүлүгү чектелген адамдардын баягы бул кудайда бешенеге жазып койгондон кийин семете албайбыз да, баягы эч кача албайбыз. Бул салтанат чоң айтып кеткендей аракет кылат. Бизде просто азыркы убакта баягы постоянно эле айтып келем, социальный эмеден да жазып келем, азыркы убакта бизде баягы боорукерчилик, берешендик деген азайып бараткандай да, маданияттуулук деген азайып бараткандай сезилет да мен үчүн. Эмнеге дегенде өзүмчүл болуп, баягы өзүбүз болуппу же башка нерсеге кызыгыппы. Мен ойлойм, мен кеңеш берет элем, мисалы ушул передачаны көрүп аткан көрүүчүлөргө ошондой эле жанагы ролик тартып атпайбы, азыр карап көрсөңүз, мисалы Кытайдагы Кытайдын роликтерин көрсөңүз, Казакстандын роликтерин көрсөңүз, жанагы блогерлер реклама коммерческий жакта көбүрөөк кетип жатат. Мисалы мен ошондой тескерисинче мен ойлойм, ушундай блогерлерди чакырат элем, мисалы ушундай, например, ушуга окшогон кыздарды, ушуга окшогон эжелерди, ушуга окшогон байкелердин жасаган нерсесин чет мамлекетке болбосо дагы ошол айыл четиндеби же ушул областтарга көтөрүп чыкса, мүмкүн ошол областтардан келипби же айыл четинен келипби ушул эжелердин эмесине баягы жан дүйнөсүндө биртке да болсо баягы мээримдиги сезилип бир аракет кылып ушул эжелерге жардам берет да. Баягы эже айткандай, бир 10 сомдук болбосо дагы ушул бир күндө бир 20 киши келип кетсе 200 сом болот да. Бул биринчи очереддөн. Экинчиден, азыр чет мамлекетте ушул 21-чи кылым болуп барып эле суд сетте жүрүп атпайлыбы? Экинчиден, азыр чет мамлекетте ар бир жерде мигранттарыбыз өздөрүнүн бизнесин ачып, өздөрүнүн магазинин ачып, өздөрүнүн баягы эмесин ачып атат да, мисалы бизнес. Мен ойлойм, мүмкүн ошол эжелердин тиккендерин, бул чоң кыздын жасагандарын, бул байкенин бир какой то бир эмелерин ошол чет мамлекет ушул жактан алып ошол жака алып жеткизгенге чейин аракет кылат. Мисалы сиз айтып кеткендей эле, анан эжелерден тышкары эле азыр сумка жасаган, сувенирлер жасаган эмелер бар да. Мен билгенде жанагы Махабат деген бир кыз бар эле, сумка жасаган, кыргыздын орнаменти. Мен мындан бир жыл мурун ушу кореецтер, Кореядан коноктор келип, ошолорго биз 20дан ашык сумка алып кеткенбиз. Ушул кыздан негизи сумка жана талай күлөчү сурам келет да, канча сомдон сиздердин сумкаңыздар? Бизде бир сумкабыз 800-дөн бир модели. Бир модели. Да, бир модели биз 3-4 моделде тигебиз, бирөөсү 1000 сом турат. Анан 500-дөн өйдө да. Ошондой эле да. Мисалы үчүн сиз ошол чет өлкөлүк мындай компаниялар менен дайым иштешип келесиздер да, мындай талай күлөжелердин ушундай мисалы чыгарып аткан товарын, саламаттын мисалы үчүн жакшынакай гүлдөрүн мындай сунуштаганга мүмкүн болобу? Сунуштаган мүмкүн болот. Мен ошо ушул жакка келатып жардам бере аласызбы? Телефондорун алып, менин колуман келгенче жардам берейин да, кудай буюрса январдын бир 5-10-дорунда, кудай буюрса 5-10-дорунда Кореяга учуп барам. Ошо өзүм бир проект боюнча ушу менен дагы ушу пайдаланып ушул жерден айтып кетсем, кудай буюрса мынакей эмки жылы сентябрь айларында биз бир чоң проект менен иштеп атам. Азыр могу 4 этаждуу чоң бир мектеп курганга аракет кылып атабыз. Ошо жерлер алып, финансировать этип эметип койгон. Ошол жерге мен азыр бүгүнтөн баштап, ушу бүгүн уже бул саламаттын оюн угуп отуруп, азыр мен өзүмө уже дагы бир нерсе киргизип койдум. Эмнеге дегенде, мен көбүнчө сиздер билесиздер, мен көбүнчө баягы ата энесиз балдар, бейкүнөө ата энесиз балдар, ошондой эле мигранттардын балдары боюнча көбүнчө ушул жакта баягы алектенип келем. Бирок
Эми мен ошо мүмкүнчү чектирген балдарды ошол 9-чу класска чейинки биз негизи базабыз 9-чу класстан кесипчилик жагына дагы сүйлөшүп ошо эме жатаканасы, ичкен оокаты бар ошонун ичинде окуу каражаттарын ошондой бир чоң проекттин үстүнө иштеп атабыз. Кудай бүрсө ошо эмки жылы март айында баштайбыз, сентябрда чоң. Ошого мененки бүгүн жаңы нерсе пайда болду да. Ошого ошол мектеп жашындагы балдарды 9-чу класска чейин ошо мүмкүнчү чектирген балдарды ошол мектепке бир орун берип, 3-4 класс боло орун берип ошого аракет кылам. Экинчиден ошо Кореяга барып калсам, кудай буйруса, мүмкүн ошо жактан бир жакшы магазин, кыргыз эле балдар бар. Мисалы Махабат деген да бир кыз бар эле, ошо Кореянын Сеул, Бусан деген шаарынын өзүндө магазини бар. Именно ошо Кыргызстандан жазылган сувенирлерди жана плакат сүрөттөрдү ошолорду алып сатат да, ошол магазин, кичинекей магазин ачып. Мүмкүн аны менен да барып договор, аны менен да барып өзүмдүн идеямды киргизем. Экинчиден бул сизге да рахмат айтып кетишибиз керек, потому что бүгүнтөн баштап ойлойм мен ушулдан баштап мынакей саламаттын эженин эмесин көрүп, байкенин эмесин көрүп уже эртеңден баштап сиздердин уже инстаграмда болобу, ютубта болобу, сиздердин клиентиңизди көбөйүп чалып сиздерден сурап баштайт деп ойлойм. Рахмат сиздерге, баарыңыздарга чоң рахмат. Эч нерсеге карабастан алтындай убактыңыздар бөлүп келгендигиңиздер үчүн. Биз телефон номерлерди сөз түрдө жазып калтырабыз. Дал ушул телефондор аркылуу байланышып, биздин студиябызда отурган инсандарга өзгөчө жардам көрсөтө аласыз. Эгерде сиз кандайдыр бир той топурларды, мааракелерди уюштуруп жатсаңыз же пландап аткан болсоңуз, дал ушул мынакей саламат жасаган жакшынакай гүлдөрдү белекке бере турган болсоңуздар жана курдаш воркшоптун өзгөчө алтын колдуу айымдар жасаган жашынакай баштыктарды белекке бере турган болсоңуз, албетте алар үчүн дагы жагымдуу, сиз үчүн дагы пайдалуу. Андыктан келиңиздер, биз биргеликте бири бирибизге жардам берели. Мен ойлойм, биз бири бирибизге жардам бере алсак, демек ар кыйыл жагдайдан чыгууга мүмкүн болот деп. Бул ачыгын айтканда ток шоусу болду. Кайрадан жолугушканча бар болуңуздар.